Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Ош Берим жаңылыктары, аны алып баруучусу мен Абай Нурбайшевиков. Алгач бул күндү катталган окуялардын кыскача түрмөгү. Ош шаардык мэриясы жашылча жемиштердин дүң базарын жылдырууну көздөйт. Соодагерлердин пикири кандай? Бүгүн бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү, өлкөдө жүрөк оорусунан жабыр тарткандардын абалы кандай? Унанын баасынан жогору болгон номерлер, эшегинен токуму кымбат болгон заманбы? Улуу мурас фестивали жыйынтыкталды. Ош шаарындагы жашылча жемиштерди саткан дүң базар жабылуу алдында турат. Буга жергиликтүү соодагерлер нааразы. Ал эми Ош шаардык мэриясы Тешикташ базарында адам өмүрүн алган кырсык болгондон кийин базарды башка жайга көчүрүүнү максаттаган. Бирок көп жылдан бери дүң соода жүргөн жайдан соодагерлер көчпөй жатышат. Соодагерлер жаңы дүң базарда таптакыр шарт жок экендигин айтса, шаар бийлиги жакын күндөрү базардын шартын оңдоо издеп убада берүүдө. Эки тараптын пикирин кабарчыбыз Арген Нуров билип келген. Аравачым жерден чүп мияка түшүп кетиптир аравачы. Иштери сыйрылып, в общем, жаман болуп кетиптир. Аравачы деле төлө деп айта албайды ушу товарларыбызды мына. Ояк бая 10 миңден ашык товар ушундай каша болду. Жол начар экен. Талапка жооп бере тошака түшкүлө деп бизди бир жумадан бери айтып атат. В общем, талапка жооп бербей турган жер экен бул жерлер. Бул соодагер мындан бир жума мурун мэрия көчкүлө деген Кербен сарай базарындагы окуяны айтып берүүдө. Ал аравага 10 000 сомдук алма жүктөп баратканда жол тик болгон үчүн араң келаткан арава башкаруудан чыгып, натыйжада 250 кг жүк тереңдиги 3 метр болгон жарга түшүп кеткен. Бактыга жараша араба кеч аман калган, денесинен жеңил жаракат алган. Тешикташ базарындагы кырсыктан кийин шаар бийлиги базар ичине оор жүктүү унааларды киргизбөө үчүн тосмолорду орноткон. Андан араба турсун, жөө адамда араң өтөт. Мындан улам соодагерлер кыйналып жатканын айтып чыгышты. Өзүм 5 тан түшкөн инвалидмин, ушундай коляскада самса сатаман. Бирок үйлөдөгөн балам бар. Тиричилик кылмасам эч жөн болмайды. Мала кылып жолдорду тосушуп, кыйнап ташашыпты бизди. Эч болмаса араба өтүш керекке. Кимге кайрылышты, неме дегенде биз билмейбиз. Тандырда бир ай апады биз самса сатамыз. Бирок азмас кичине ачып койсо арабага жол жакшы болот эле. Эми арабага жол ачайлы деп кичине ачсак матчтер шүштүрү матчы өтүп кетет да. Шуган ачылбай турат. Ош шаардык мэриясы сатуучуларды Кербен сарай базарына көчүп, соода кылууга чакырса, сатуучулар ал жакта шарт жок экенин айтышат. Тешикташта 300'гө чукул соодагерлер, кардарлар бул жайга көнүп калды эле дешет. Базарга унаа киргизилбегендиктен таштандылар да бир жумадан бери алынбай турат. Бирок шаар мэриясы кандай гана болбосун, Тешикташтагы дүң базарды Кербен сарайга көчүрүүнү иш планына киргизди. Кырсык болуп ошо жолдун тарлыгынан ошо жолго майда түшүдө базар бала беттер болуп кеткенден баа жерде кырсык болуп адам өлдү. Буга эми биз жөн мына жергиликтүү бийлик жөн отурбастан мына өзүбүздүн мэрибиз Айтматов Тентибай штаб өткөрүп катуу бир талаптарды коюп ушул кырсыкты кайталанбас үчүн бир конкреттүү түрдө план койдук. Мурдагы жанагы Кербен сарай деген базарды кайрадан ушу жандандырып, ошол базарга, ошол жерде тыгылып, бир жерге бардык немелер тыгылып калган соодагерлер, ошол жерге жайылып барып, аптобу жагын деле көрсөтүп, ошол жерге биз азыр шарттарды түзүп бердибиз. Эске салсак, Тешикташ базарында 11 сентябрь күнү Мерседес үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа 52 жаштагы аялды сүзүп кетип, ал ошол жерде каза болгон. Мындан улам мэрия тосмо орноткондон кийин алыскы аймактардан жашылча жемиш ташыган дүң соодагерлер товарлары чирип, чыгашага учурап жатканын айтып келишет. Арген Нуров, Дастан Токтоназар уулу, Ош Берим жаңылыктары. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү. Бул күн 1999 жылдан бери белгиленип келет. Сак саламат жүрөк үчүн биригеле деген уран менен 100'дөн ашуун өлкөнүн 189 кардиологиялык уюму биригип жүрөк федерациясын түзүшкөн. Акыркы учурларда жүрөк кан тамыр ооруларынан жабыркагандардын саны өсүдө. Деги эле жүрөк ооруларынын келип чыгуусунун себеби эмнеде? Кабарчыбыз Бекназар Абдыкасымовдун материалында. 77 жаштагы Абдикарим Жороев 27 сентябрь күнү жүрөгү катуу ооруп, ооруканага келүүгө мажбур болгон. Дарыгерлер атайын медициналык кароодон өткөргөн соң операция кылууга туура келерин айткан. Ошентип жакындарынын макулдугу менен операция жасалып, процесс ийгиликтүү аяктады. Мурда менин жүрөгүм эч ооруч эмес, кокустан эле ооруп, өзүмдү начар сезе баштадым.
Эми мынтип дарыгерлер операция жасап баары артта калды. Азыр ден соолугум жакшы, жүрөгүм ооруганы билинбейт. Учурда жандандыруу бөлүмүндөмүн. Бүгүн палатага чыгарышат. Жүрөк кан тамыр ооруларынын келип чыгуусунун ар кандай себептери бар. Негизинен мындай оору менен орто жаштагы адамдар көп ооруйт. Бирок акыркы учурларда 25 жаштан 30 жашка чейинки жаштарда бул дартка кабыл болтурат. Адистер буга стресске кабылуу, тамеки чегүү, туура эмес тамактануу жана башка себептер таасир этет дешет. Дал ушул жүрөккө операция жасалуучу бөлмөдө жүрөктүн кан тамырларындагы атайын толуп калган, кан уюп калган жерлерге стенд коюлат жана бул жерде жүрөктү ачык түрдө ачып туруп операция кылбастан тешиктер аркылуу операциялар жасалат. Ошондой эле бул жерде артерия жана вена кан тамырларындагы кан уюп толуп калган жерлерге атайын фильтрлер коюлат жана ошол фильтрлер кандын токтоп калуусунун алдын алып дайыма айланып туруусун камсыздап берет. Ош облустук ооруканасынын кечиктирилгис жана интервенциялык кардиология бөлүмүндө буга чейин операцияга керектүү заманбап жабдыктар болгон эмес. Жаңы бөлүм ушул жылдын март айынан бери заманбап аппаратуралар менен камсыздалып, андан бери 200-дөн ашуун бейтаптарга операция жасалды. Бул жакта ошол данныйлар киргизилип, данныйлар кирип информациясы киргизилип, бейтап жөнүндө. Экинчиси бул жакта именно процедуралар жүргүзүлөт, скопиография деп кетилет, специально ийки жакта гемодинамикалык көрсөткүчтөр көзөмөлдө отурат. Калгандары 3D, 4D деген эмелер менен мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошолорго карап именно канчалык деңгээлде кан тамырлар жабыркаган көрүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мындай жабдуулар 2012 жылдары жеке кардиологиялык клиникаларда гана болгон. Мамлекеттик ооруканаларда жүрөктү дарылоого гана мүмкүнчүлүк бар эле. Эми мындан ары бейтаптарга ушул жерде операция жасалып, бейтаптар чет элден практика өтөп келген мыкты кардиологдордун көзөмөлүндө болушат. Мына мисалы үчүн бир 15 же 20 жыл мурдакы ушул жаш катмарына карай турган болсок, ушул 20-30 жаштагы адамдардын 15% гана мисалы үчүн ашыкча салмак менен жабыркаган болсо, 20-30 жыл мурда. Азыр чын айтканда 40-45%. Анан өзүңүздөр билесиздер, кыймыл аракет аз, ашыкча калориялуу оокаттарды, холестеринге бай оокаттарды ашыкча ушул тамакка колдонгонун натыйжасында жүрөк кан тамыр оорулары жашарып баратат. Расмий маалыматтарга караганда жүрөк кан тамыр дартынан каза болгон адамдардын саны жагынан Кыргызстан алдыңкы 10 өлкөнүн катарына кирет. Дүйнө жүзү боюнча жылына жүрөк дартынан 17,5 миллион адам көз жумат. Ал эми өлкө ичинде ушул эле дарттан ар жыл сайын 18 миңге чамалуу адам каза болот. Алардын 6 миңден ашууну Ош облусунун тургундары. Андыктан ар бир адам ар убак убагы менен дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүп, өз ден соолугу үчүн кам көрсө. Бекназар Абдыкасымов, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Укук коргоочулар Азиза Абдырасулова менен Төлөйкан Исмаиловалар Кыргызстандан чыгып кетсин, алардан жарандыкты алып салуу керек. Мындай талап менен бүгүн Ош шаарынын тургундары маалымат жыйын курушту. Алардын айтымдарында Төлөйкан Исмаилова июнь окуясынын күнөөкөрү Кадыржан Батыров Польшада Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун жыйынында 2010-жылы өзбек улутуна карата геноцид болду деген сөзүнө баш ийкеп олтурду. Ал баш ийкеп макул деген сөзү менен кыргыз элине душман экенин көрсөттү дешти шаар тургундары. Ал эми укук коргоочулар коомчулук тарабынан басмырланып жаткан ким болбосун анын укугун коргойбуз деп айтып келишет. Азиза Абдырасулова туура түрмөлөргө кирип, ошо түрмөдөгүлөрдүн укугун коргоп жүрдү, кыйноолорго каршы выступать этип жүрдү. Бирок айдай жүзүңдү боктой кыялың бузат деген кыргыздын макалын эстен чыгарба. Ал тимили ааланды алты айланып жакшылык кылган болсо дагы, кечеки эки күнүн плашат аянтчасындагы кылган кылыгы ошого макул болуп отургандыгынын өзү кыргыз атанын насилине, кыргыз эненин ак сүтүнө түкүргөндүк менен барабар. Кадыржан Батыров өзү ноотору гапырды. Асында өзү өзбек халкыдан эмес, уйгур халкы болады. Сабабы бул бала Швеция фукорасы болганы үчүн биздин халкыбызга гапырыш хакы эм жок. Кыргызстан фукорасы болганда у гапырса жарашат. Биздин өзүбүздүн халкыбызды ички иштерге орошка хакы жок демекчимин.
Өлкөдө өзгөчө номерлерді аксиондун негизине сатуу демилгеси көтөрүлгөн. Ага байланыштуу онлайн сатуу ишке киргизилип, 10 күн аралыгында бир канча номерлер жөнөкөй 10 миңдиктен 600 миңге чейин көтөрүлүп өз кардарларын тапкан. Бирок кече күнү Борбор калада бир унаа номери 1 716 000 сомго сатылды. Бул 01777 ААА номерунун баштапкы баасы 60 000 сом болсо, жыйынтыгында 25 000 акш долларына жеткен. Ал эми Ош шаарындагы абал кандай? Кийинки материалда. Мына 777 номер. Түштүк калаадагы айдоочуларда мыкты номер алууга даярдык көрө башташты. Окшош сандагы же крутой деп аталган номерлерди сатуу аукциондун негизинде жакынкы күндөрү жүргүзүлөт. Ал үчүн азыртадан каттоодон өткөндөр бар. Жаңы түзүлгөн жол-жоого ылайык кымбат номерлерди сатуу онлайн негизинде гана жүргүзүлөт. Ош шаарында анан Ош облусунда 3 октябрдан баштап ошо аукцион башталат. Булар интернет аркылуу болот. Аукционго катышуу үчүн сайтына номер srs.kg немен кириш керек, регистрациядан өтүш керек. Алдын ала депозити бар 10%. Мисалы үчүн номер 40 000 турса, 4 000 сом счетко салыш керек. Ошодон кийин доступ ачылат аукционго. Буга чейинки мындай номерлер деле аукциондун жүрүшүндө сатылып келген. Айтымдарында ал мезгилде маи кызматкерлери менен айдоочулар ортосунда парокорчулук өрчүп, айрым түшүнүксүз окуялар жүз берчү. Азыркы онлайн негизинде жүргүзүлүп жаткандын пайдасы сатылган каражаттын 91% мамлекет казынасына түшүрүлөт. Кошумча номер үчүн коюлган сумманын 10% да өкмөткө чегирилет. Дагы бир нерсе бар, мисалы үчүн номер 40 000 турса, депозити бар 4 000 сом. Анан аукцион болсо, мисалы үчүн мен 40 000 сомдук номерди 400 000 чыгардым. Бирок мен ошо 400 000 сомду төкпөсөм, мен ошо төккөн депозитиме мен күйүп кетем. Өкмөт өзүнө алып калат. Бирок айдоочулар номерди канча миң сомго сатып алганына карабай, жасатып алган үчүн дагы кошумча каражат төлөөгө мажбур. Ал эми номерди завод чыгарып бергенден кийин биринчи жоопсун. Азыркы күндө ошо 936 сом менен келген болсо бүгүнкү күнгө. Себеби ал бак бир аз кичине өзгөрүшү мүмкүн, чыгарылган күнүнө карап завод мурда курс евро болчу. Азыр по курсу рубльден деп атабы, ошондой курсуна карап чыгарганда ошондо баасы постоянно бирдей келбейт да. Дал ушундай жол менен мамлекеттин казынасын кошумча толтурулуу жүргүзүүдө. Ал эми темир тулпар ээлери кымбат номерлерди кимдин алы жетсе ала берсин, пайдасы өкмөткө түссө болду да дешет. Мамлекетке түшө турган болсо мамлекет байыш керек, мамлекет жакшы ийгиликке жетиш керек. Мен өзүм көз карашым боюнча эгерде мамлекетке түшө турган болсо аукциондон чынында эле ошондой боло турган болсо, ондо мамлекет ошол акчаны канча ставкага көтөрүлсө деле ошо мамлекетте калыш керек бюджетинде. Себеби ал мамлекет пенсия кылып берет, башка мугалимдерге айлык кылып берет. Мыйзамга ылайык кимде ким өзүнүн атын же фамилиясындагы унаа номерине коюп алса боло берет. Болгону тамга 6 ашпасы кажет. Анын баасы 100 000 сом. Мындай кылык жоругу менен коомго аты чыккандар дагы жок эмес. Ал эми 15 жылдан бери айдоочулук менен алектенген Бакыт Шербатоев союз учурунда деле окшош сандагы номерлер акчага сатылып келгенин айтат. Союз малында эми аны доказать этиш кыйын да, бирок болуп келген нерсе болчу. Союз малында кече кийин Кыргызстан союз бузулгандан кийин деле жакшы номерлерди акчага эле сатып алып келген. Бул болгон эле окуя. Мынчага алдым, тигинчеге алдым деген бул болуп эле келген. Азыр жак түшө берсин, өкмөттүн кассасына түшө берсин, бирок өкмөт бай айттым го ошо сөздү. Өздөрүнүн баягы эмесине кыла бербейби, ошо ооруп аткан бейбечеларга, баягындай оор операцияларга, мына обл гайден же болбосо республиканский гайден же шаардык гайден биз мынча жардам бердик десе, ошону уккан баягы эл ыраазы эле болот деп эсептейм. Салыштыра кетсек, бир номерди сатып алган 1 716 000 сомго бир эмес 5-6 жөнөкөй унаа келиши мүмкүн. Андыктан коомчулукта эшегинин токуму кымбат деген түрдүү пикирлер жаралууда. Эми эмнеси болсо да кымбатпалуу номерлардан түшкөн каражат өкмөт капчыгына түшсө болгону. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Пирим жаңылыктары.
Кыргызстанда референдум өткөрүүгө 317 миллион сом зарыл. Мындай маалыматты каржы министринин орун басары Алмаз Азимов парламентте билдирди. Жергиликтүү кеңештерге шайлоолорду өткөрүү үчүн 235 миллион сом каралганын билдирген Азимов, эгер референдум жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен чогуу өткөрүлсө, ага болгону 134 миллион сом гана керек болорун айтты. Ал арада борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова борбордук шайлоо комиссиясы референдум өткөрүүгө даяр экендигин билдирди. Маалым болгондой, шайлоочулар идентификациялык номер аркылуу добуш берет жана референдум өткөрүүгө талап кылынган бардык каражат жабдыктар алынып, керектүү шарттар түзүлгөн. Долбоордо референдумду өткөрүү 4 декабрга белгиленген. Ош шаарына жихат жасоо милдети тагылып жиберилген эл аралык террордук топтун 4 мүчөсүнө 10 жылдан 18 жылга чейин эркинен ажыраткан өкүм чыкты. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Кытай элчилигиндеги жардыруу террорчулук боюнча издөөгө алынган жаран үн катты. Маалыматка ылайык, чечимди Ош шаардык соту чыгарган. Кыргызстан менен Өзбекстандын 22 жаштан 29 жашка чейинки жарандары бандиттик мыйзамсыз түзүлүштөрүн катарына кирүү боюнча айыпталып, күнөөлөрү далилденди. Эскерте кетсек, аталган террористтик топ WhatsApp, Одноклассники социалдык тармактар аркылуу уюштурулуп, мүчөлөрү чет жакта иштеп жүргөндө уюмга кирип кетишкен. Андан кийин жихат жасоо үчүн Ош шаарына жиберилип, алардын ою боюнча капырлар делген жергиликтүү 5 тургунду өлтүрүү тапшырмасы берилген. Мындан сырткары аларга Сириядагы террорчулук аракеттерди каржылоо, акча табуу үчүн бир катар адамдарды тоноочулук милдеттери да жүктөлгөн. Кыргыз-Кытай чек ара пункттары убактылуу жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, чектөөлөр Кытайда өтө турган билим күнүнө карата жасалууда. 1-3 октябрь күндөрү Эркечтам өткөрүү пункту жабык болот. 4 октябрь күнү ачылат деп жазылат маалыматта. Мындан сырткары Торук арт өткөрүү пункту да жабык болот. Интернеттин тарифтери жана ылдамдыгы мурдагы деңгээлине келет деп эч ким кепилдик бере албайт. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын байланыш операторлор ассоциациясынын юристи Айгерим Абакирова билдирди. Маалыматка караганда 21 сентябрда да Астанада операторлор жана провайдерлердин катышуусунда Кыргызстан менен Казакстандын мамлекеттик монополияга каршы жөнгө салуу өкүлдөрүнүн жолугушуусу болду. Анда казак операторлору тарифтерди арзандатууну кароого аракет кыла тургандыктарын билдиришкен. Буга 10 күн берилди. Бүгүнкү күндө азырынча алдыга жылуулар жок, деди ал. Ошондой эле Абакирова жолугушууда казак тарап тарифтерди кымбаттатууга эч кандай аргумент келтире алышпаганын белгиледи. Эми 10 күн ичинде алдыга жылы болбосо, анда биз аталган фактыга издөө жүргүзүү үчүн Евразия экономикалык комиссиясына кайрылууга мажбур болобуз, деп кошумчалады. Эскерте кетсек, 10 сентябрдан тарта Казакстандын провайдерлери Кыргызстанга берилүүчү интернет баасын 3 эсеге чейин кымбаттаткан. Ошондон бери кыргызстандык байланыш операторлору интернеттин ылдамдыгын азайтышкан. Ал эми кезекти дүйнөдө болуп жаткан окуяларга беребиз. АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керри, эгер Москва менен Башар Асадтын режими Алепподогу согуштук аракеттерди токтотпосо, анда Орусия менен Сирия боюнча кызматташуусун токтотоорун билдирди. Мамлекеттик департаменттен кабарлашкандай, Керри Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров менен болгон 28 сентябрдагы телефондук сүйлөшүүсү маалында ага кескин талап койду. Мам департамент башчысынын баспа сөз катчысы Джон Кирби, эгер Орусия Алепподогу соккуларын токтотуу боюнча тез аранын ичинде кадам жасабаса, анда Вашингтон Орусия менен АКШ ортосундагы Сирия боюнча эки тараптуу кызматташууну токтотууга даярдана баштаарын билдирди. Пентагон Мосулду бошотуу операциясына Ирак армиясын даярдоо максатында аталган өлкөгө 612 америкалык аскер кызматкерин жөнөтөт. Ирактагы чоңдугу боюнча экинчи орунда турган бул кала экстремисттик топтун көзөмөлүндө турат. Бул тууралуу АКШнын коргоо министри Эштон Картер билдирди. Жыйынтыгында Ирактагы америкалык контингенттин саны 5200 кишини түзмөкчү. Аскерлердин көпчүлүгү Ирак жана күрд бөлүктөрүн Мосулга чабуул жасоого даярдап, кол салуу учурунда аларга колдоо көрсөтөт. Ирак премьер-министри болсо АКШ инструктор жана кеңешчилерди жөнөтүүдө, деп билдирүү таратты. Мосулду 3000ден 4000ге чейинки жоочу исламист кармап турат. Каланы экстремисттерден бошотуу жарыяны АКШдагы президенттик компаниянын фондунда ишке ашмакчы. Мунай экспорттоочу өлкөлөр уюму ноябрдан тарта сырьё өндүрүү көлөмүн чектөө чечимин кабыл алары менен чийки мунайга болгон дүйнөлүк баалар жогорулады. ОПЕК мүчөлөрү шаршемби күнү ал жерде өткөн бейформал жолугушуусунун жүрүшүндө мунай өндүрүү көлөмүн бир аз болжол менен күнүнө 700 миң баррелге чейин азайтуу боюнча макулдашты. Муну менен ОПЕК бир жыл мурдагы нормага кайтып барат. Уюмдун өкүлдөрү ар бир өлкө үчүн өндүрүш көлөмү Венада өтчү 30 ноябрдагы жолугушууда макулдашууларын билдиришти. Андан сырткары бул уюм дүйнөлүк базардагы абалды жакшыртуу үчүн мунай экспорттогон башка өлкөлөрдүн да колдоосуна ээ болууга ниеттенүүдө. 2014 жылдын ортосунан бери мунайга болгон баалар 2 эсеге төмөндөгөн. Бул уюмдун макулдашуусу жөнүндөгү кабардан соң баалар 5% жогорулады.
Tajikistan'da uçurda salamattıktı saktuğu ministerliği dayardap jatkan çılım çegüünü çektüü tuuralu mıyzamga kirgizi ülke özgörtüülürdü köçüdü tamaki satuuga jana anı ресторандар менен башка көңүл ачуучу жайларда чегүүгө тыюу салуу сунушталган. Ошол эле маалда психикалык ооруканалар менен түзөтүү жайларында тамеки тартууга уруксат берилген. Расмий статистика боюнча учурда өлкөнүн 500 миң жашоочусу чылым чекет. Алардын 78% эркектер, 10% аялдар жана 12% өспүрүмдөр түзөт. Тажикстан дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун тамекиге каршы күрөшүү боюнча алкактык конвенциясын ратификациялаган. Өлкөдө 2013 жылдан бери чылым чегүүнү чектөө жөнүндөгү мыйзам иштейт. Эксперттердин пикиринде акыркы кездери жаштар менен аялдар арасында тамеки жана насвай тартуу көбөйүүдө. Жаңы Зеландиянын Отага жана Германиянын Рур университеттеринин изилдөөчүлөрү көгүшкөндөрдүн чыныгы сөздөрү менен жөн гана белгилерди айырмалай алышаарын аныкташты. Алар канаттууларды туура чокууга үйрөтүшкөн. Мисалы, туура айтылган 4 тамгалуу сөздү же бир сөздү билдирбеген символдордон турган тамгаларды айырмалай алышат. Атайын үйрөтүүлөрдүн натыйжасында канаттуулар 26'dan 58'ге чейин сөз үйрөнүшкөн. Мына сырткары көгүшкөндөр бир сөздүн маанисин түшүндүрбөгөн 8000'ге чейинки символдорду чокуп билдире алышкан. Канаттуулар мындай жөндөм менен маймылдарга тең келе алышты. Анткени маймылдар да ушундай эле татаал тапшырманы аткара алышкан. Мындай көрсөткүчтөн соң изилдөөчүлөр канаттуунун мээсин жасалма көгүчкөнгө коюп текшерип көрүүнүн үстүндө ойлонушууда. Ош облусу боюнча 1 жылдан бери уланып келе жаткан Улуу мурас фестивалы бүгүн жыйынтыкталды. Ага бардык райондордун таланттуу маданият жана башка тармактын кызматкерлери катышып, кыргыз элинин улуттук урп-адаттары, каада-салттары, руханий баалуулуктары чагылдырылды. Тарых жана маданият жылына карата уюштурулган фестиваль унутта калып бара жаткан улуттук мурастарды кайрадан жайылтууга өбөлгө болот. Бир тоону жанына барып көр, башына чыкпа дейт. Ал эми жакшы адамды алыстан ук жанына барба дейт. Кыргыз элинин улуу мурасы Манас эпосу жалпы улуттук маданий баалуулуктарынын эң чокусу экени баарыбызга белгилүү. 6-нчы класстан бери Манас эпосун айтып келе жаткан биздин каарманыбыз бүгүнкү фестивалга атайын Карасуу районунан келген. Манас эпосу кыргыз элинин тарыхынан тартып, социалдык, маданий жана калса улуттук оюндарын дагы камтыган улуу эпос экенин белгилеген Манасчы бул тармак көңүл бурууну талап кылаарын айтат. Манастын ичинде ушу биздин мурастардын илгертен берки келген кандай кыргыздын кайсы салты болбосун, кайсы дүйнөсү көргөзө турган курал жарак иштей турган нерселердин бери бардыгы айтылып кетет да. Бизге келген ушул насааттардын бар, азыркы маалга дагы керектүү нерселердин бардыгын ошонун ичинен алса болот. Эң керектүү биринчи мурасыбыз мен Манас деп эсептейбиз да. Ушул Манастан көп нерсени алса болот. Мындай иш-чаралар жаш таланттардын шыгын ойготуп, аларды чыгармачылык чөйрөгө тартары анык. 9 жаштагы Элгенур Манас айтууну 3 жыл мурун баштаган. Келечекте дагы чоң манасчы болууга умтулат. Чуланып ал Манас бир чөкөнү черткени, чөкөргөндө чыркырап, эсем кандын экин ары чөкө тийген жилиги толкан болду бир кырап, кызыл нары кайрап жыгылды. Бул Манас биздин эң чоң эпосубуз. Манас бул Манастан көп сабактарды үйрөнөбүз. Бир эле Манас эмес фестивалда элдик фольклордук ырлар, каада салт, үрп адаттар жаңылма чакыниктен бери айтылып, көрүүчүлөрдүн купулуна толду. Райондор куру кол келген жок, баары аябай жакшы даярдыктар менен даярданышкан. Ошо улуу мурасы жер жерлерде, райондордо өткөрүлгөн улуу мурас каруусуна гана биз эң мыктыларын тандап алганбыз. Ошолорду чакырып гала концертке биз катыштырып атабыз. Кечеге ар бир райондун таланттуу инсандары терилип чакырылган. Андыктан жеңүүчүлөр дагы түрдүү багыт боюнча аныкталып, белеке ардак баракчалар жана акчалай сыйлыктар коюлган. 7 районго тең атайын номинациялар каралган. Эң мыкты кол өнөрчүлөр, эң мыкты боз үйлөр боюнча, эң мыкты улуттук каада салт, эң мыкты махалла капчы, эң мыкты аскиячы деген жанрларга, ушу номинацияларга атайын дагы акчалай сыйлыктар, дипломдор бар. Тарых жана маданият жылына карай уюштурулган Улуу мурас фестивалы бир эле таланттарды колдообуздун, жалпы өнүгүүдүн артта калып бара жаткан айыл жерлериндеги маданият үйлөрү менен кызматкерлерине дагы чоң шык берерин уюштуруучулар белгилешет. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары. Сиздер Ош Прим жаңылыктарын көрдүңүздөр, алдыда ММК Дегендеев жана Абрай менен таанышып алыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү болсун, саламатта калыңыздар.